Эмне үчүн жума күнү ыйык болуп саналат? Анткени жума күнү Алла Тааланын алдында күндөрдүн мырзасы. Эки ыйык майрамыбыз болгон Орозо жана Курман айт күндөрүнөн да пазилеттүү. Азирети Адам алейхиссалам атабыз жума күнү жаратылат. Жума күнү бейиштен жер бетине түшүрүлөт. Адам атабыз жума күнү бул жалган дүйнөгө көзүн жумган болот. Ал күндө бир убакыт бар. Күнөө кылбаган, туугандар менен мамилесин үзбөгөн бир инсан ошол убакытта Аллахка дуа кылган болсо, Алла Таала сөзсүз кабыл кылат. Кыямат кайым жума күнү болот. Туугандар, маалымат пайдалуу болгон болсо, жума күндүн ыйыктыгын билбеген досторго бул маалыматты жеткиргиле, жакшылыктын жайылуусуна себепкер болгула.